Баштада. Беруіні алдына көздөй, беруіз алдына көздөй ұлантау, сәлеми студияуыздың қадырлуы, шындары талантты қонықтары бар. Ама, өзгөтші ам, нәке жаңдары сыймықтан атырчын ерсе, Солын фестивалден, елалық денгелдегі фестивалден жеңгіч олып келген Солын өнер адамдары бізге келіп қалшықан, таныштырала. Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген артисткасы Гүлзина Сүрәнчиевичке баштаған, біздің әке Шубин атындағы Борбордық балдар музыкалық мектеп мекемесінің жамааты деп дагы койсок болот, тааныштыралы. Маданияттын мыкты кызматкери Марина Айдарәлиева эжекебиз дагы, комузчу Нурсултан Ашралиев жана ошондой эле фортепианода ойногон Аяна Бакырдинова аттуу өнөр адамдары, таланттуулар келип калышкан. Кутман таңыңыздар менен. Жакшы келип алдыңыздарбы? Мандай жакшы болуп атканы жакшы. Алгач эле Башбайге сыйлык кут болсун дейли, куттуктайбыз. Бул сиздердин гана эмес, кыргыз элинин жеңиши деп билсек болот. Кандай болуп келди? Келиңиз ушул фестиваль жөнүндө кеп кылсак, алгач эле келиңиз. Ушул конкурс жөнүндө. Ушул фестиваль кароо сынак жөнүндө айтып кетсем, бул фестивалга биз Маданият жана маалымат министрлигинин жардамы менен, ошолордун колдоосу менен ушул фестивалга жолдом алдык. Анан бул фестиваль жөнүндө айтсам, 5 өлкө катышкан фестиваль абдан чоң. Ал жакта театралдык искусство, хореография, живопись, аспапта ойноо, классикалык аспапта ойноо, улуттук аспапта ойноо, фольклор, көркөм сөз абдан масштабны чоң кароо сынак экен. Анан Кыргызстандан жюри мүчөсү катары болуп мени чакырышты. Мен ошол жака жюри мүчөсү катары дагы отурдум. Анан биздин мектептин окуучуларын дагы алып бардым. Бул конкурска 3 жаштан 21 жашка чейин балдар катышышты. Ар бирөө өзүнүн возрастной категориясында, мисалы Аяна 8-9-10 деген категорияга катышты. Нурсултан менен дагы бир Боогачы деген балабыз, ал бүгүн кичине ден соолугуна байланыштуу ушул передачага келе албай калды. Алар болсо 12-13-14 деген категорияда домбырачылар менен жарышышты. Аяна болсо пианисттер менен жарышты да. Анан эмне деп айтып кетсем, ушунчалык азыр өспүрүм балдар күчтүү экен, ушунчалык маданияттын бийиктиги көрүндү ошол конкурста. Ушунчалык биздин дагы окуучулар атаандашып жарышкан балдар дагы ушунчалык күчтүү экен. Анан бирок ошого карабастан ошолордун ичинен жеңүүчү болуп 3 баш байгени алып келиш, мен ойлойм бул биздин мектептин, Шубин мектебинин бийик деңгээлдеги эме деңгээлин көрсөткөн нерсе деп эсептейм да. Анан ошол эле кезде ошол биздин мектептеги ушул кичинекей өспүрүм балдарды таптап, тарбиялап, аспаптарда, мисалы биздин мектепке келгенде балдар такыр эле музыка дүйнөсүнө биринчи жолу кадам таштап келишет да. Керек болсо ошол азыркы ойноп аткан, өздөштүрүп аткан аспаптарды өмүрүндө көрбөй келишет да, жөн эле ателлерге ээрчитип келет. Ошондо кенедей балдарды ошол кирип келгенден баштап ошол музыка дүйнөсү, искусство дүйнөсүнө киргизип, аларды нота менен тааныштырып, ушундай чоң-чоң чыгармалар менен тааныштырып, натыйжада ушундай чоң деңгээлдеги конкурстардан уттуруп тарбиялаган эң биринчи мен ошол Шубин мектебинин мугалимдерине, жалпы чыгармачыл жамаатына чоң ыраазычылыгымды билдирем. Жалпы жонунан канча конкурсантка барды? Жалпы Кыргызстандан биздин мектептен биз 3 баланы алып бардык. Ошо Наматбеков Болгачы Комуз классынан, Марина Жен окуучусу, Ашралиев Нурсултан тоже Комуз классынан, Марина Жен окуучусу, анан Бакирдинова Аяна бул менин окуучум фортепиано классынан. Үчөөнү алып баргам, үчөөнү тең баш байге алып келдим. Бул таланттуу балдар аталган мектепке канча жашынан кабыл алынган, анан ушул фестивалга канча убакыт даярдык көрдүңүздөр, даярдандыңыздар? Бул эми бул фестивалга даярдыгыбыз, биз өмүр бою эле 5 жылына 5-чи 4-чү классты бүтүп атат. 4 жылдан бери эле ойноп келатат да бул бала. Ошентип деле айтсак болот, 4 жылдан бери даярданып атат деп. Гүлзина Аткарбековна айткандай, чын эле эч комузду кармабай, эч нерсе билбей эле келишет. Анан баягы 4 жылдын ичинде көптөгөн күнү чертти, мынан Нурсултан, анан Боогачы деген балабыз аябай көп күнү чертишти, чоң-чоң залкар күйлөрдү чертишти. Анан акыркы ушул бир ай, бир жарым айды аябай даярдандык. Анан бул сынактагы баягы бизге мурун айтылбай эле алып калды да, ошондо дагы балдар даяр болуп калып эле барып ушундай байгени алып келишти. Ушундай кубанычтуу болду. Нурсултан, баш байгени алганда, багындырганда мындай кандай сезимдер болду? Ошо өзү таң калып, ошо кантип ошо баш байгени алдым менби деп
800 окчунун ичинен ошо башбеген алыш менен ушул мен үчүн ушул чоң сыймык болду. Ошо өзү кубанычтуу болуп атам, ошо мугалим Марина эжеге ыраазымын, анан биздин эжеге да ыраазымын. Ошент бизди ушул конкурста Казакстанга апарып, башка чет өлкөлөргө апарып, ушул конкурстан апарып жерди көрүп келсин деп сыйыптам. Аяна, сизге кандай болду? Сезимдер менен бөлүшсөңүз, жеңип алам деп ойлодуңуз беле? Мне понравилось там. Ну, мы там в первый день стояли 5 часов, потому что мы выступали самые последние. За кулисами. 5 часов күтүштү да, балдар? 5 часов күткөндөн. Анткени ушунчалык чоң конкурс болуп, ушундай очередь болуп, анан булар саат 6-7 чыкмак, а аягында бир саат 9-10 чыгышты да сахнага. Ошон үчүн 5 саат күтүп калыштым. Ошону эстеп калган турбай. Күткөндүн жемиши жакшы эле болгон экен бирок, башпайкени баандырып. Мынакей айтып атпайбызбы, ар кайсыл багыт боюнча өнөр, маданият тармагынан ар кайсыл тармагы боюнча баягы кароо сынак болду. 5 өлкөдөн 800 ашуун таланттарды каратып деп атасыздар да. Анан ушул калыс тартоо жанагы баягы баалоо боюнча сурагым келип атат да. Калыс тартоо кайсы өлкөлөрдөн болду, канча калыс тартоо болду, анан кийин дал ошол тармактардын баардыгын чогуу сиздер эле карадыңыздар же ар бир тармактын өзүнүн калыс тартоо болдубу? Мисалы эл аралык жюри мүчөсүнөн мен болдум, анан Өзбекстандан дирижер болду, а калгандары Казакстандын эле өкүлдөрү болуп, бирок алар номинация боюнча алмашып турушту да. Мисалы театральный искусство болгондо Казакстандан ошол театрдын бир представители келип атты, эстрадное искусство болгондо жана Айжан Намангазиева деген эл заслуженный артисткасы келди, көркөм сөздө бир акындар отурду, фольклордо дагы өзүнчө ушундай Казакстандын жюри мүчөлөрү дайыма алмашып турду. Ал биз болсо алмашпай бисменный болуп башынан аягына чейин отурду. Бирок мен чынын айтсам буга чейин жюри мүчөсү катары вокалдык конкурстарга отуруп келгем, аспаптык, классикалык аспаптык конкурстарга. Бул катар биринчи жолу ушундай чоң конкурста башынан аягына чейин отурдум. Абдан мага оор болду, бирок ошол эле кезде ушунчалык өзүм үчүн мындай өзүм үчүн көп нерселерди ачтым да. Анткени ошол эле хореография жагын алсак, укмуш ушунчалык шоуларды көрсөтүштү сахнада, ушундай эле кенедей өспүрүм балдар ушунчалык хореографический, технический сложный нерселерди көрсөтүштү, анан көркөм сөздөн дагы кенедей балдар өздөрүнүн чыгармаларын, өздөрү чыгарган чыгармаларын окушту, бир кандайдыр бир монологдорду окушушту. Ушундай укмуш болду да. Кээ бир кезде жөн балдар ушундай сонун аткарып атканда көзүмө жаш алдым. Жакшы. Азыр Нурсултан, сен ал жакка барып кайсыл чыгарманы аткардың, э? Анан ошол чыгарманы азыр бизге аткарып бересиң. Марина эжекебиздин берген эмгегин ушул жерден жалпы жумура жыртка түзөтүлгөн көрүнүштөрсөң. Бул сынакта башканы аткарган, а бүгүн атайын биз өзүнчө даярдап келдик. 2-3 күндөн бери ар кайсы телевиденияга конокко барып атабыз, ар бир телевидениянын ар кайсы күнү ойноп атат да, бүгүн силерге дагы башка күнү даярдап келген. Мененче өзү да айтып атат кайсыл күнү аткарышын. Нурсултан, баштайбызбы? Ооба. Кеттик анда. Мен болсо Борбиевдин Таң Булбулу деген күсүн чертип берейин. Эй, баракелде, келиңиз, Таң Булбулу керемет чыгарма. Баракелде.
бара келди. Баракелли, Азамат. Баракелли, Азамат. Қолыңызға береке дейлі. Керемет. Шындығында баяғы атқарылысын көріп отырып, башбайгені алғандығына толығымен ешені анықтан, сұйымықтанып та отырауыстам. Ұшыл балдарымыздың жетішкеніктерін көріп, сынағыдан көріп отырған барлық атенділер өз балдарындағы ұшындай бір өнер жолында олысы, жел олысы, ұшындай бір елімдерге бергісі келетті. Еме мектеп бойынша бұр-бұрдық балдар музыкалық мектеп мекемесі бойынша маалымат бере кетсек, балким сиздердин колуңуздарга та өз балдарын тапшыргысы келген ата-энелер бар чыгар да келиңиз. Келиңиз, Марина эже. Сизден баштайлы. Бизге ушул комуз классына эле ала турган болсом, калуучулар өтө көп. Даже бир орунга бир 5-6 бала туруп калат да, ушундай ушунчалык көп. Мен ушу даже ушуга аябай сүйүнөм. Что кыргыздар ушу комузга бергиси келип, бала ойносо экен деп ушинтип ойлогондорун аябай ыраазы болуп жүрөбүз да кийинки күндөрү. Башта биз мисалы 96-97 жылдары биз мектептерге кыдырып барып өзүбүз комуз ойноп берип, ушундай үгүттөп, ушундай кылчубуз да. Анан азыр болсо жок, азыр мектептин ичи ушул аябай толтура болуп, баягы вступительный экзамен болгондо аябай көп келет комузга. Өтө көп балдар желающийлер ба, каалагандар. Анан биздин мектепте комуз классынан башка бардык аспаптар бар. Ошону айтып кетейин, ошо маалымат катары бизде үйлөмө аспаптар бөлүмүндө кларнет, саксофон, флейта, гобой, фагот, труба деген ошондой бүт аспаптарга үйрөтөбүз. Жана андан кийин улуттук аспаптар бөлүмүндө ооз комуз, темир комуз, кол комуз, кыяк, кыргыз кыяк. Андан тышкары фортепиано, кыл аспаптар бөлүмүндө болсо скрипка, виолончель, көп да бардык ушу бардык аспаптарга үйрөтөбүз. Ошон үчүн маалымат катары айтып кетейин, 14 майдан баштап биз мектепке ушу кабыл алуу башталат документтерди. Ошон үчүн урматтуу ата-энелер, баардыгыңыздарга жол ачык. Анткени ошо канчалык бизге балдар көп келсе, ошол балдардын арасынан мыктысын, таланттуусун тандап алганга бизге даже жакшы шарт болот да. Келиңиз, ушул эле жоопко дагы мындай кошумчалоо киргизет окшойсем, балдарыбыз бир гана таланттуу эмес, аябай да мындай татынакай экен да э. Анан кабыл алып жатканда кандай критерийлер менен тандап аласыздар? Мынакей азыр кабыл алабыз деп атпайсыздарбы? Алдыдачы баланын эмнеси болуш керек да мисалы? Чымыны барларды аласыздарбы деген сөз айтабыз. Өзү ооба, кыскача айтканда чымыны барларды албасак болбойт да. Анткени музыка деген бул табигаттын берилген, жараткандан берилген бир өзгөчө, ар бир адамдын ичине мындай данек катары салынган бир табигаттан нерсе бар болуш керек да. Анткени бардык адам музыкант боло албайт. Ошон үчүн ошолордун арасынан тандап, природный данныйлар деп коет, ошол слух, интонация, ритм, ошол нерселерин так. Анан ырдаганда баланын табигаты мындай фальшиво ырдабаса, ошол жактарын карап аябай жакшы кылдаттык менен карап, андан кийин мисалы Марина эжедей методикасы чоң мугалимдер, булар карашат да кимдин колу кайсы аспапка ылайык келет, фортепианога ылайык келеби, же эмеси скрипкага ылайыктуу, же болбосо үйлөмө аспаптарга, мисалы кичине дене эмеси дене түзүлүшү мындай плотныйраак, жакшынакай балдарды духовой үйлөмө аспаптар бөлүмүнө алабыз да. Баракелли. Ошондой болду. Эң сонун. Керемет нерсе экен. Мынакей баягы генерал болууну эң севген аскер аскер эмес да, сиз кичинекелериңизден сурап кетели да, келечектеги максаттар, тилектериңиз кандай, болочокто ким болгуңуз келет мынакей? Келечегимде ошо чоң комузчу болгум келет, ошо Кыргызстанды көтөрүп, ошо башка мамлекеттерге неме таныттырып, ошо Кыргызстан болсо бийик болуп, алар дагы
Кыргызстанды бардыгы урматтап, ии бул кыргыздар экен деп ошо Кыргызстанда коңшу болгум келет ошо. Нурсултан, мынакей. А сен чайы? Кеңиз. Аяна. Пока не знаешь. Азырынча билбегенбиз. Нурсултан, мынакей коңшу болгум келет деп атпайсызбы? Сиз азыр учурда кумирт уткан мыкты коңшучулар барбы? Кимди? Мынакей эжекебиз. Барын эжебизден башка. Чоңгомсома токтоо сатылган Нурак Абдыр. Жок, азыркы. Азыркы. Сен тааныган. А мага Закирбек жагат ошо. Нурсултандын бир өзгөчөлүгүн айтып кетейинби? Биз ошол эмеге барганда, Казакстанга барганда Боогачы комузда кар үзгөйдө ойнодук. Ушунчалык колун ойнотуп, мисалы домбыранын бияги дөмпөк болгон үчүн алар мындай колду ушул жерден эле ойнотушат да. А биздин комуз мындай жалпак болгондуктан муну биз тиягыбызга бияз кырып анан ушундай техниканы көрсөттү да. Боогачы деген бала чекесине коюп, жерге коюп, колдорун алмаштырып, ооздору ачылып калды. Андан кийин Нурсултан чыгып, үч аспапты көрсөттү да. Бул музыкальный экспромт. Биринчи мойнуна чопочорун илип чыккан, ошо чопочордон кыргыз улуттук күйүн ойноп, андан чопочорун коюп, жана эки кылгы кыргыз кыякты казактын композитор Коркут деген композитордун Желмая деген чыгармасын ошол кыяк менен ойноп, андан кийин аны коюп турган машпотом менен бүтүрдү да ушундай. Ошон үчүн Нурсултан дагы мындан дагы эки аспапты ойнойт деп айтып кетким келип атат. Эжеке, келиңиз анда мындай кылабыз. Бул жалпыбыздын жеңишибиз э, жалпыбыз үчүн. Анан балдарыбызды куттуктап, сиздин бир чыгарма болсун э. Негизи мындай суроо бергим келип атты сизгечи өзүңөрчө. Баягы балдарга өнөр үйрөтүп, таланттуу тажрыйбаңызды ошол устатчылык менен алек болуп, өзүңүздүн чыгармачылыгыңыз бир аз басаңдап калган жокпу? Өзүңүз кандай? Сизге сурайын деп аткам. Жок, эми мен көп жылдан бери эле ушу мугалимдик кесибим менен анан шоу бизнести кесибимди бирдей алып келе жатам. Азырынча алым жетип атат. Азыр алдыда сизден кандай чыгармаларды күтөбүз? Жаңы чыгармалар, кайсы чыгармаңызды иштетип атабыз? Мен биякта кандай отуруп алып ырдайынбы, акапеллано ырдайынбы же кандай? Азыр сиз чыгарманы тандап алыңыз. Ага чейин алдыда дагы сизден клиптерди болобу, чыгармаларды күтөбүзбү? Кайсы чыгарманыз? Жаңылыктар, чыгармалар, жаңылыктар барбы? Азыр мен Подари мне деген клипимдин үстүндө иштеп атам. Кудай буйруса жакынкы арада көрө аласыңар. Жакшы. Анан мынакей мэрнеже айтып атпайсыздарбы? Бир орунга 5 бала туура келип калат депчи, айылгандан кийин суроо талап көп депчи. Анан баягы ушул мектептен сырткары өз алдынча дагы жекече иштешесиздерби, балдарды тарбиялайсыздарбы, ээримдериңиздер барбы, же мектептен убакыт бошобой калабы? Эгерде кызыккандардын саны көп болсо кандай кыласыздар? Кызыккандардын саны көп, эми баягы мектептин ичинде жумуш көп болгондуктан ага деле убактыбыз көп жетпейт. 1-2 балага жардам беришибиз мүмкүн. Баягы убакыт ошондой эле да, өзү эле ошого жетет. Анан башкасы бүт эле ушул мектептин ичиндеги жумуш өтө көп. 140 бала окуйт да, анан эми 140 баарын окутпайм го мен, бирок улуттук аспаптар бөлүмү. Канча мугалим эмгектенет? Бизде 13 мугалим эмгектенет, ушу кыргыз эл аспаптар бөлүмүндө 13 мугалим. Анан ушу жумушубуз өтө көп болгондо, жанагындай мектептин ичине өзүбүз сынак коебуз, концерттерибиз өтө көп, ар бир 1-чи класс, анан бул класс деп эле аябай көп жумушту коюп алабыз планды. Анан ошолор менен алектенип атып эле баягы колубуз башкага тийбей калат. Бул музыкалык мектеп болгондон кийин аякта чыгармачылык, чыгармачылыктын казаны дайыма кайнап турат да, шаркылдап кайнап турат кайнаганда дагычы. Бизде токтобойт, бир жумада бир бул концерт болот, эртеси күнү телевидение карабыз. Ушинтип эле балдар менен алек болуп, негизи чыгармачыл жашоо ошондой болуш керек деп мен эсептейм да. Анткени ушул кенедей балдарды жаш кенедей кезинен баштап сахнага чыгарып, ошо сахнада өзүн алып жүрүү маданияты, мен көп эле жерлерге барып калам, ошол биздин мектептин балдарынын сразу маданияты билинип турат да. Баскан турганынан, сахнада өзүн алып жүргөнүнөн, чыгып кандай сүйлөгөнүнөн баардыгы сразу эле билинип турат да. Ошон үчүн анын баарын иштеш керек да. Чыгармачыл казанда кайнатып анан балдарды даярдаш керек. Жакшы. Мындай бир суроо бергим келип атат эжекелер. Балдарга мынакей тарбия бересиздер, өнөр үйрөтөсүздөр, анан кийин өзүңүздөрдүн балдарыңыздар дагы мындай бир таланттуу инсандын балдары дагы сөзсүз талант болуш керек деген баягы бизде тегенин баласысың да, атаңдан калган өнөр турбайбы дейбиз го. Сиздер өзүңүздөрдүн балдарыңыздар кандай? Өзүңүздөрдүн балдарыңыздар дагы өнөргө үйрөтөсүздөрбү, талант болуусун каалайсыздарбы, же башка багытта жүрүшөбү? Ушул жөнүндө айтсаңыздар, келиңиздер.
Өз үстін балдарыңыз ба, чынын айтқанда өз үстін баласқа уақыт жоқ та. На, үшінде айтарым білгем. Баланың ар жағында болады екен бар ер. Мен, мысалы, өзім үш балам бар. Кичүүсү эми балдарым чоң уже. Анан кичүүсү ушу биздин Шубинден окуткам, өзүм классыман окуткам. Бирок комузчу болгон жок, юрист болуп кетти. Анан андан мурунку кызым дагы комузду чертти, фортепианоны ушу биздин Шубинден бүттү, фортепиано классын. Бирок азыр ырдап жүрөт башка жакта, ушу Казакстанга турмушка чыгып, ошол жакта ырдап, ошол жакта звезда болуп жүрөт. Мындайча айтканда баягы биздин изибизге түштү го ошол кызыбыз деп ойлоп коебуз. Мен дагы кызым 4 жыл скрипка классында окуду, бирок музыкант болбойм, мама. Ырдабайсыңбы десем, көрөм кийинче деп тыштап кетти. Ал эми улум болсо азыр 2 жашта да, Кудай буйрса дагы бир 3-4 жылдан кийин Марина жен классына комузга берем. Буйрса. Эң сонун, керемет. Жакшы. Келиңиз анда. Энди сизден чыгарма көтөрөйм э. Отуруп эле, отуруп эле. Акапалар, келиңиз. Мен сиз мени Казакстанда сынагандай кылдыңыз. Анткени Казакстанда дагы эчтеке камарабай эле залда азыр айтты да жюрилерди чакырабыз сахнага, силер эме диплом бересиңер депчи, ошо уткан балдарга диплом. Анан ошентип эткенде отурсам мага да ырдап берили десе мен да чочуган бойдо эле сахнага чыгып минусовкамды эчтекемди берген эмесмин, анткени аякта айткан эмес да мени ошондой деп сахнага чакырат деп. Ошон үчүн сиз да азыр мени ушундай кылып атпайсызбы? Жакшы. Келиңиз. Анда силерге ушул баардык кыргыз элине белгилүү Атай Огонбаевдин Эсимде деген чыгармасынан бир эле куплетерди окуйм. Жайдын бир гана толук кезинен адырлуган атонун ибетинде сан гүлдөн тандап бир түзгөн ай жайдары гана селки эсимде барып алыңыздар. Ырашып дейбиз, сонун жеңишиңиздер. А, мен баса бир суроо алып калыптыр, ушул суроону да бергим келет. Кызначе, сизге өзүнчө бир жекече келип вокалдан таалим алгандар барбы же ушундай сабагыңыз мынакей сиздин вокалыңыздагы бир топ баалагандар, таасирленгендер, сизден сабак алгысы келгендер бар да, анын бири дагы мен. Вокалга кандай ийимдериңиз? Вокалга менен азыр деле мугалим болуп вокалдан берип атам. Азыр Кыргызстанда Кудай буйрса жаңы кыздардын тобу болот, жакында жаңылык болот. Ошол топтун кыздары менен азыр ошолорду мен таптап даярдап жатам. Ошо вокал жагынан мен иштеп атам да алар менен. Кей-поп стилиндеги жанагы бар го, кей-поп стили деген кыздар бийлеп дагы ырдаган ошондой кыздарды даярдап атабыз. Азыр ошолор менен иштеп атам. Мен чын айтып атсам азыркы бүгүнкү күндө сахнада жүргөн көп жылдыздар менен иштедим да. Ошо вокал жактан ошолорду таптап сахнага түрттүм. Сахнада уже жылдыз болуп ырдап жүргөндөн кийин деле көп эл аралык сынактарга барганда ошолордун продюсерлери келип мага эметкенде ошолорду жардам берип, репертуар тандашып даярдап ошолорго жардамымды берип жүрөм. Бүгүнкү күндө мени менен сахнада жүргөн эле көп окуучуларым уже сахнада жылдыз болуп калды. Ошон үчүн Кудайга шүгүр, мен ага абдан сыймыктанам. Анан дагы эле ошол вокалдан мисалы азыр мен ушундай адамдарды мындай сыйлайм да, мен уже мындай жылдыз болуп кеттим, анан мага мындай бул нерсе кереги жок деп санагандарды мындай туура эмес деп ойлойм. Анткени адам дайыма өзүнүн үстүнөн иштеп жүрүш керек.
Ошон үчүн бүгүнкү күндө деле мен дайыма өзүмдүн кесиптештериме жаңы сахнага аттанам деген ырчыларга дайыма жардам бергенге даярмын. Эң сонун, баракелле. Ырасык билебиз энди атайын убактыңыздарды бөлүп таңертең келип кызыктуу май куруп бергениңиздерге. Кичинекелериңизге болсо кеңгелече каалайбыз, чыгармачылык ийгиликтер болсун. Анан ушул мынакей бактылуу элдин урпагы аталган Кароо Сынак фестивалында баш байгелерди багындырып келген деген сиздердин эмгегиңиздерди билебиз. Сиздерге болсо биздин берүүнүн редакциянын атынан, телеканалдын атынан арыз кылган чакан тилектер болсун. Мынакей Кузнечикебизге жана Маринечикебизге бизден мынакей Констант Делайт деген Италиядан брендтери. Чоң рахмат. Сиздерге болсо чыгармачылык ийгилик, чыгармачылык эргүүлөрдү каалайбыз. Бар болуңуздар дагы бир жолу. Ийгиликтер болсун, кадырман телекөрүүчүлөр. Жыл ушундай жакшынакай маанайда сонун коноктор кийин берүүбүздү сонун музыкалык чыгарма улантабыз. Thank you.